Албарсты чындап эле барбы же бул сонный параличпи деген. Э, чындап эле бар бул. Албарсты менен күн сайын кармашкандар бар. Күрөшүп, кээде жыгат, кээде жыгылат. Албарсты. Бунун дарысы Аяталы Курси. Бул Аяталы Курсиден коркот. Жаман коркот. Түшүнүктүүбү? Башка эч нерседен эмес. Кана, сиз дүйнөнүн чемпионусу Албарсты менен бир күрөшүп көрүңүзчү, эмне болот экен? Эң күчтүүсүз. Албарсты пачагыңы чыгарат. Муунтуп коет. Муунтуп же кадимкидей муунтуп коет. Ошо кийин муунуп өлүп калгандар бар. Ошон үчүн Аятал Курси окуш керек. Эмне окуш керек? Аятал Курси окуңуз. Бир эмес, кайталап окуңуз кайра. Кетпей атат го, кайталап окуңуз. Путуңузду басып алды, колуңузду басып алды, чачыңызды, башыңызды, ар кандай. Аятал Курси эле окуй бериң. Кээде тилиңизди дагы басып коет. Окутпайт да. Тилди басат. Ошондо оюңузда окуп салыңыз. Кандай кылып? Оюңуз менен ошондо Аятал Курсини окуп салыңыз, күйүп кетет, жок болуп кетет. Күл болуп кетет. Туугандар, мындай да, биз көзгө көрүнгөн нерсеге ишенип эле калганбыз да. Бул атеистический идеология ушундай болуп калган да. Мына барбы? Бар, значит, бар. Көзгө көрүнбөйбү? Ал жок деп туруп элечи. Көзгө көрүнбөгөн толтура нерселер бар. Периштелер, жиндердин дүйнөсү, мени толтура.